Ошон үчүн Кудайберген киши. Көкүнбайдан дагы улаңыз. Көкүнбай дагы эмне? Эми Көкүнбай кыйын эле да. Калк баягы Кетментөбөдөн келип, анан кийин баягы анчалык жумгалдын эмелерине көп таанына элек. Ошентип жүргөн убакта эми кой деп, бир чоң да бир жыйын болуп калгандан кийин, анан Көкүнбай, анан тиги, то есть Көкүнбай дейм да, тиги Каалгара Жумгалдын башынан түшүп, башында эле ким да, тиги Элекестин Курманы да. Аны мактап ырдады дейт. Андан кийин эле Көкүнбайга келет да, Көкүнбайды аттатып өттү дейт. Түгөл сайдын эмелеринен булардын түпкө атасы Айдарбек тирилип жаткан байлар көп деп, Түгөл сайды эметип, андан кийин тиги Эшимбегини эметип, андан кийин тиги Байзака кара ойдо катылып жаткан кара алтын деп, Байзакты мактап ырларын билсем, мен кыйын болбоймунбу, сөз менен айтып атам. Чойбеги мактады да. Андан кийин Чойбек менен Мырзабекти мактап, Абдылдабек, Мырзабек, адамдын колу тийбеген үлкөн чынар мазар деп, анан иши кылып аларды мактап, анан түркмөндү мактап, биялыларды мактап, ушинтип көгөршөөр көбөйдү дейт, түрткүлөшүп эле Көкүнбай деп эле. Көкүнбай чындыгында көп куу болуп, чындыгында эметип калды дейт. Ыза болду да. Ыза болуп. Аттап кетсе. Анан күйүшү өтө көп, мынтип түрткүлөп, бул эмес, бул эмес, ал эмес, Көкүнбай. Отур. Ушинтип, анан ошолордун баарын эметип келип, анан кийин кайра келди дейт Көкүнбайга. Көкүнбайга, о, Көкүнбайды бүтүн анан мактап келип, сааса журттун бээси, мына табылды журттун ээси деген дейт. Мына эки сөз, карачы, кандай сөз. Ошондо Көкүнбайдын немесине кызыл жүгүрүп, тим эле ыңшыктер чыгып. Аябай чоң мактоо болду. Көрдүңбү, бул эмне деген сөз? Жок, Көкүнбай менен жыйынтыктап атпайбы. Карачы. Баарын айтып келиптир. Туй атаң көр, карачы. Баарынын даражасын көтөрүп койду. Сааса журттун бээси, мына эми табылды журттун ээси. Мына. Мына калк. Халктын акындыгы, Көкүнбайдын даражасы мына. Карабайсың. Калк деле ошондо бир марыды да, мындай. Марыбай анан. Болушунча марыды да. Анан эмне? Аттап тондошту.